Эң биринчи турмушту оңдош үчүн, экономиканы оңдош үчүн билимдүү адамды өстүрүп чыгыш керек да. Сөзсүз түрдө биринчи бул ден соолук, анан экинчиси билим. Билимдүү адам айыл жеринде деле, шаар жеринде көрүп атабыз. Эч качан жакырчылыкка, кедейчиликке баш ийип жашабайт. Кандай эмгек кылбаса, ошол өзүнүн билимин колдонуп жашайт. Ошон үчүн биз биринчи приоритетибиз бул сөзсүз түрдө биз айыл болобу, шаар болобу, бирдей деңгээлде билим алган, бирдей шартта билим алган системаны түзүшүбүз керек деп атабыз. Заңгыраган үйдүн ичин маңызын толтурган, сапаттуу билим берген, анан ошол мугалими окуткан окуучусунун жеткен ийгилигине кубанган үй болсун бул жер. Айеркен Саймаитини атып кеткен учурдун видеосу. Айеркен Саймаитини атып кеткен видеону туркиялык басылмалар таратты. Кол салуу 10 ноябрда кечинде болгон. Ишкердин өлтүрүлүшү Кыргызстанда бир топ чуу жараткан. Видеодон мейманкана жайдын темир менен тосулган чакан короосунда эшик тарапка артын салып отурган кишини кара күрмөчөн бирөө келип атып кеткендигин көрүүгө болот. Маалыматты Хеберлер агенттиги жазып, видеону YouTube каналына жайгаштырган. Эске салсак, 10 ноябрда кечинде Стамбулдун Фатих аймагындагы мейманканалардын биринде алдынан ишкер Айеркен Саймаити атып өлтүрүлгөн болчу. Булак Спутник Кыргызстан. Алабукада ант берген жаш жоокерлер бүгүн 23 ноябрда Жалал-Абад облусунун Алабука районунун Борбордук аянтында номер 360 аскер бөлүгүнө жаңы кабыл алынган жоокерлердин салтанаттуу ант берүү аземи өттү. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Ант берүү аземине райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын биринчи орун басары Сагынбаев, жергиликтүү мекеме ишканалардын жетекчилери, жоокерлердин ата-энелери, жергиликтүү тургундар катышты. Булак Турмуш Кейжи. Бишкекте мошенник кармалды. 2017 жылы ЭН аттуу жаран бир нече адамды жер тилке алууга жана сатууга жардам берем деп алдап, акчаларын алып качып кеткен. Аталган жаранга бир канча жабырлануучулар Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылышкан. Ал 3 жабырлануучулардын ишенимине кирип, жер тилкелерин сатып же алып берем деп ири суммадагы акчаны алган бойдон качып кеткен. Аталган окуялардын баары Жазы кодексиндеги 204-чү берене. Алдамчылык боюнча кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Милиция кызматкерлери жүргүзгөн иш-чаранын натыйжасында шектүү катары 1971 жылы туулган жаран кармалып, СИЗО бирге мекемесине 2 айга камак алынды. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында шектүүнүн ушул сыяктуу башка кылмыштарга тиешесин текшерүү үчүн кошумча тергөө иштери уланып жатат. Булак Элдик Медиа. Кыргызстанда унаалардын саны күндөн-күнгө өсүүдө. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматы боюнча, автоуна паркы 2010 жылы 444094 даана автоуна болсо, азыркы учурда 1,348,001 автоуна каражатын түзгөн. Бишкек боюнча көчө жол тармагы 40,000 автоунага эсептелген. Бирок бүгүнкү күндө 420,000 транспорт каражаттары катталган. Булак Элдик Медиа. Көз көрүнө тоготпо, ошто каршы тилкеге чыгып алган уна. Адам биринчи өзүн сыйлай албаса айла жок. Адамдык сыпат жок болсо, бул да кыянаттыктын бир түрү. Бирөөнүн жолун кыянаттык менен ээлеп алуу. Социалдык тармактарда каршы тилкеге чыгып алып айдаган айдоочунун видеосу жарыяланды. Видеодо көрүнүп тургандай окуя Ош шаарында катталган. Ал эми бул факты жол эреже бузуулар жөнүндө кодекстин 123-1 беренесинин 2 бөлүгү бузулганы маалым. Булак Элдик Медиа. Ойноштук учурда күйөөсүнө кармалган аял автоматтан ок чыгарды. Көп кабаттуу үйлөрдүн биринде капыстан ок атылып, эки адам алышып жатканын көрүүгө болот. Бул окуя 21 ноябрдын кечинде аскер шаарчаларынын биринде катталганы тууралуу жергиликтүү телеграм каналдардын биринде айтылат. Бирок кайда жана кайсыл шаарча экени белгисиз. Айтылгандарга караганда ок чыгарган адам ошол белгисиз аскердик бөлүктүн командиринин аялы. Болжол менен аял күйөөсүнүн көзүнө чөп салып жаткан учурда кармалып калган. Бул окуянын катышуучулары эмне болгону дагы белгисиз, бирок аны учурда аскер прокуратурасы иликтеп жатканы айтылууда. Булак Элдик Медиа.
Владимир Путин жаран үчүн күйөт. Кыргыз бийлиги тултуят. Россиянын президенти Владимир Путин чиновниктер айдоочулардан баңгизаттары боюнча алына турган анализдин баасын көтөрүп жиберген үчүн ачууланып, кайра эсептеп чыгууну тапшырды. Анализ алуу үчүн 5000 рубль алынса, эл кантет, айдоочулар кантет деп Путин аябай чебелектеген. Россияда минималдык айлык 11280 рубль болсо, андай айлык алган кишилердин саны 3,200,000 болсо, мына ушул кишилер анализ тапшырууга барса, жарым айлыгын берип коюш керек экен да. Бул эмне деген акмакчылык деп күйүккөн. Кыргызстанда минималдык айлык 1750 сом, кыргыз бийлиги жол эрежеси боюнча эң төмөнкү айыппулдун өлчөмүн 3000 сом кылып койгон солук этпестен. Минималдык айлык алгандар кантет? 3-4-5000 сом пенсия алгандар кантет? 6-7000 сом маяна алган мугалим, дарыгерлер кантет деп жаздан бир айтып келатабыз. Натыйжа жок. Болгону айрым жол эрежесин бузуу боюнча айыппул 1000 сомго түшүлөт деген кабар чыккан. Бирок президент да өкмөт башчы да карапайымдын кызыкчылыгын талашып, бир ооз сөз айтууга жараган жок. Бул нерсе алардын капарына да келбесе керек деп жазат өзүнүн Facebook баракчасына Айданбек Акматов. Талас Бегалиев, улакчы Манас Ниязовго аргымак тартуу кылды. Көкбөрү боюнча кыргыз курама командасынын мурунку жетекчиси Талас Бегалиев, достук командасынын улакчысы, улуттук курама команданын негизги улакчыларынын бири саналган Манас Ниязовго аргымак тартуу кылды. Талас Бегалиев кезинде Талас облусунун Көкбөрү федерациясынын жетекчиси болуп, ынтымак командасынын түптөгөнгө салым кошкон. Акыркы жылдары кыргыз өлкөсүндө Оштун достук командасы менен Таластын ынтымак командасынын беттештери кызуу болуп, эл арасында эл классика аталып жүрөт. Эки команда ири мелдештерде ардайым финалга жетип, баш байгени талашып келишет. Кезинде 2018 жылы Нооруз майрамына арналган мелдеште Талас Бегалиевдин иниси Канат Бегалиев Талас элинен спорт менен намыс жагынан талашпай эле койгула деген сөзү коомчулукта талкуу жараткан. Талас Бегалиев кыл чайнашкан каршылаш командасынын лидерине аргымак тартуу кылганын чыныгы жигиттик сапат деп белгилешти күйөрмандар. Буга чейин Талас Бегалиев эрежесиз урушта кыргыз желегин желбиретип жүргөн мушкер Канат Келдибековко да аргымак тартуу кылган. Thank you.